Ассалому алейкум, Кадамжай медиабыздын катталуучулары, эң биринчи катталуучуларга ыраазычылык билдиребиз, анткени алар бизге подписаться болуп катталган. Ошондуктан жаңы келген конок, сөз бизге катталып коюңуздар. Биз азыр Кадамжай шаарынын чыгыш тарабында турабыз. Ол жерде Аман кафеси бар, мына могул жердечи. Ушул Аман кафеси убагында легендарлуу кафе болгон, тойкана болгон. Ушудан чыгып түз жүргөндө мына жерде адамдар жашайт. О, мурдагы эски больницаны билесиздер, ошол жакта жер сатылат экен, туугандар. Канча сотик, кандай жер, эмне кылса болот, бүт баардыгын сиздерге видеодо азыр барып көрсөтүп айтып кетебиз. Ага чейин кыска жарнамабызга көңүл буруп коюңуздар. Ошондой эле Кадамжай медианы көрүп туруңуздар, өтө пайдалуу гана, жалаң гана жакшы, позитив жарнамаларды чыгарып турабыз. Кыска жарнамабыздан кийин улантабыз. Ассалому алейкум, достор! Айтам го ар дайым, Кадамжай медианы көрүңүздөр, эң жакшы, сонун, пайдалуу гана жарнамалар чыгарабыз деп. Мына, бизнес баштайм дегендер үчүн эң сонун мүмкүнчүлүк. Баасын сразу айтып кетейин, 80 000 сом кеми бар. Эң жакшы жери, бул былтыр алынган, дагы болгону бир ай иштеген, өтө эзилип иштеген эмес. Ошондой эле дагы эң жакшы жери, ушунун ээси өзүнүн ишинде проф. Мороженону кандай рецепттери, кандай кылыш керек, кандай даамдуу мороженое сатыш керек, рецепти менен сиздерге кошо сатат. Төмөндөгү телефон номерлерге чаласыздар, бизнес баштаңыздар. Азыр жай айы, өтө азыр ушундай мороженое сата турган сезон. Быйыл иштесеңиздер, кийинки жылы дагы иштетесиздер, андан кийинки жылы дагы иштетесиздер. Төмөндөгү телефон номерлерге чаласыздар. Уктуңуздар э, мына жерлерин көрдүңүздөр, бул жерлери жөн гана пакеттер сыйрылган. Баасы 80 000 сом кеми бар. Тез алып коюңуздар дагы, тез бизнес баштаңыздар. Күтүп турбайт сиздерди, бирөө алып коет, шашылыңыздар. Видеону баштаардан мурун сиздерге бирдеке айтып кетели. Ушул жерде, мына столбанын нары жак бери жагында лалафонго чыгарып коюпту, 3 сотик жерди 3 миллион деп. Таң калыштуу э, ушул адырдын астыда. Эми биз көргөзө турган жерди азыр көрөсүздөр, сотиги дагы чоңураак, баасы дагы жагымдуу. Азыр сиздерге көргөзөбүз. Бул жактагы айыл болуп кеткен, мына караңыздар, адамдар кадимкидей жашайт. Биз келип калдык, көрүүчүлөр. Ушу пескоблоктон бурулуп кирет экен нары жака, бирок жолду бир аз тарытып ийишиптир, ушул жерди кеңейтиш керек экен. Караңыздар, а кадимкидей айыл, мына бак, көрдүңүздөрбү, жашаса болот. Селдин жолу эмес, газ келген, эң негизгиси газ келген экен. Сонунда свет бар, газ бар, суу бар. Улуучу жердин алдыга келдик, туугандар. Баасын сразу эле сиздерге башын эле айтып кетейин, 2,5 миллион сом кеми бар. Акча зарылыраак, жакшы сүйлөшсөңүздөр, балким арзандатып, жакшы эле түшүрүп берет. Мына айыл, көрдүңүздөр э. Жанагы эле мен көргөзгөн бурулуштан бурулуп эле келсеңиздер, мына ушул жер, мына ушул жер 12 сотик. Документте 12 сотик болуп бүткөн, кызыл китептери бар, документтери бүт баардыгы жайында. О, сиздерден кийин дагы, о, нары жактарда дагы тегиздеп, тегиздеп, тегиздеп адамдар нары жака чыгып кеткен. Азыр ошол жака дагы басабыз. Караңыздар, бул жагы да эми балким кимдир бирөө мына жер селдин жолу байдат дей турган болсо, бул жак эгиз, бийик. Караңыздар, мына жерден жакшы бетонду куюп туруп, нары жагында кичине кичине оюп туруп, жакшы жер кылып алса болот. Ошол эми биздин иш жардамада, сатыла турган жерлерди, сатыла турган буюмдарды чыгарабыз. Өтө эле жаман негативдерди жазбастан, көрүп алуучулар алып дегендей. 2,5 миллион сом кеми бар, бирок акча зарыл болгондугуна байланыштуу жакшы эле түшүрүп берем деп жатат ээси. Документтери бүт баары жайында, талаш тартышта эмес, түшүндүңүздөр да. Документтери бүт баардыгы жайында. Баасын айттым, төмөндөгү телефон номерлерге чаласыздар. Азыр мен сиздерге нары жакта жүгүрөйүн да, чуркайын э, тапочканы кийип алып, деп атайын бүгүн Кадамжайга мени жардама тартканы келет деп. Күн да салкын болуп калган, караңыздар убактыбызга. Ай, тапочкамдын астынан бир аз тикенек сайылып калды. Мына бул жак бирөөдүн жери, көрдүңүздөрбү? Бул жактагы мына тегиздеп алган, о, мына жактарга да кеткен. Мына жакында эле тегиздеген могу жерден, көрдүңүздөрбү? Эмне болсо да шаардын ичи да, бул шаардын чети, шаарга жакын. Аман кафесиден 1 километр. Мына кирип келесиздер, больница бар, мектеп бар, газ бар, суу бар дегендей. Өндүрүштөрдөн деле үйлөрдү, жерлерди алып алышып, машина менен каттап жүрүшпөйбү. Ушундай жаңылыктар, туугандар. Көрүп койгонуңуздарга чоң рахмат. Көп сүйлөткенсиң деп эле сындай бербеңиздер. Башта сиздерге баасын айтып койдум, дарегин айтып койдум. Каалоочулар аягына чейин көрүп кое берет, каалоочулар ишин кыла берет дегендей, туурабы? Ошондой эле, айланайын, барака тапкырлар, катталуучулар, подписацияны басып, лайкты басып коюңуздарчы. Акчаңыздар жок, албай тургандар болсо дагы. Келечекте ушундай чоң чоң суммаларды, оборотторду жүргүзүп, мына жерлерди алыш насип этсин сиздерге дагы, макулбу? Ошондой кылыңыздар, төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар. Мына бул жагы да үй экен, мына карасаңыздар, үйлөр бар, мынакей. Ошондой эле жарнамалар боюнча да бизге кайрыла бериңиздер. Описанияга кирсеңиздер, ошол жерде биздин телефон номерлер. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8 926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8 915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Катталуучулар, бул жарнамабыз өтө чоң, жарымы чайхана, жарымы үй жөнүндө болот, 10 соток жери менен. Мен азыр Баткен облусунун Кадамжай районунун Ак Турпак айыл аймагында турамын, Ак Тилек айылындачы. Мына бул жагы торговыйга жакын жерде, ушул жерде көрдүңүздөр, мына ушул чайхана, жарымы үй, 10 соток жери менен сатылат. Жүрүңүздөр, сиздерге бат баттан көргөзүп кетейин. Ушул жери чоң, бул жерде көптөгөн, мисалы, тойканалар деле кылып койсоңуздар болот келечекте. Мына ушундай ар бир кабинкасы ушундай болуп бүткөн. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, жети кабинасы бар. Документ, кызыл китептерине көргөзүп коеюн, мынакей, вот кызыл китептери дагы бүт бар, документтери бат баардыгы жайында. Ошондой эле 4 сотиги коммерческий, 6 сотиги вот үй салып жашаганга болот. Мына бул жагы да гүлдөр эгилген, бул жагы болсо багы, ошол үйгө чейинчи. Бул жагын дагы сиздерге сөзсүз көргөзүп кетели. Паровой отоплениялар курулган. Үйдүн ичини бир көрүңүздөр, мына потолоктору дагы бүт сонун болуп жасалгалаган. Андан кийин бизге эң биринчи ушул нерсеси керек, мына душ, условиялары бүт баардыгы бар, курулган, аристондору бар. Андан кийин бул жагына өтөбүз. Бул жагында дагы төрт бөлмөсү бар. Эшикти сразу жабайын, анткени бул жакта кондиционер иштеп жатат. Андан кийин бул дагы ички бөлмөсү, мына бүт баардыгы курулган. Толук видеосу биздин ушул каналыбызда бар, кирип көрсөңүздөр болот. Баасы 8 миллион сом, кеми бар. Кыжаалат болбостон чалып, соодалашып сүйлөшөсүздөр. Мына көрдүңүздөр, төмөндөгү телефон номер көрсөтүлгөн, ошол номерге чалып, байланышып, кимге жакса алып коюңуздар. Толук видеосу ушул каналда бар. Катталыңыздар бизге, алыңыздар, көрүңүздөр.